كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Ай бала, кечиресиз, ай, токто дейм. Эки велосипед менен эмне кылып жүрөсүң? Эмне болду? Себеби сен бирөөнү уурдап алгандай көрүнөсүң. Менимче, сага эмне кереги бар эки велосипеддин? Эгерде сиз чынында эле билгиңиз келсе, баладан тартып алды, а мен аны алып келатам. Ооба, өтө ишеничтүү. Мен кылмышкерди бир көрүп эле билем. Эмне, сиз билесизби? Сиз бирөөнү билип билбей эле сүйлөй бересизби? Мен балам экөөбүз бул районго көчүп келдик жана бизге керек эмес сендей болгон бандиттер. Билгениңизди кылыңызчы. Алло, менин атым Карин. Мен силерге велосипед уурдаган шектүү адам тууралуу маалымат берейин дегем. Тезирээк келгиле, ал кетип баратат. Менимче, анын куралы бар окшойт. Мына ушул адам велосипедди уурдаган. Сэр, колуңузду өйдө көтөрүңүз. Офицер, бул өтө чоң түшүнбөстүк болуп атат. Болгону бирөө уурдап алган велосипедди ээсине берейин деп атам. Сиздин далилиңиз барбы же велосипедке регистрацияңыз барбы? Жок. Дай эле айткандай, меники эмес. Мунун айткан сөзүнө ишенбеңиз. Мен кайдан билем сенин уурдабаганыңа? Себеби сиз туура эмес адамды кармап алдыңыз. Айтып берейин. Мен жолдо бараткам, анан көрүп калдым бир адам кичине баланын велосипедин уурдоого аракет кылганын. Аны токтотконго аракет кылдым, бирок ал тебип качып кетти. Анан анын аркасынан кооладым. Көпкө чейин коолап жүрүп, мен аны токтоттум. Велосипедди балага алып келаткам. Мына, көрдүңүзбү? Мен уурдаган жокмун бул велосипедди. Мен болгону ал баланын өзүнө тиешелүү нерсени өзүнө кайтарып бергим келди. Баары калп. Мунун кебетесине карап эле айтсаңар болот да, калп айтып атасың деп. Кара, мен кечирим сурайм. Сиз айткан нерсеңизди далилдей албасаңыз, мен сизди алып кетүүгө туура келет. Офицер, койсоңчу, мындай кылган болбойт го. Велосипедден. Сенин курал жарагың барбы? Же наркотик? Жок. Мен өмүрүмдө наркотик колдонгон эмесмин. Бул мен менен болуп атканына ишене албай турам. Эң сонун ишен эми. Эми сен бул районго экинчи кайтып келбегин. Кое туруңуз. Дайлы? Эмнеге алып кетип атасыз? Балам, бул адам кылмышкер, ал бир кичине баланын велосипедин уурдап алыптыр. Жок, ал эч нерсе уурдаган жок. Бул менин велосипедим. Керисинче, ал мага жардам берди, мага кайра кайтарып бергенге. Эмне деп турасың? Бир жакта жүргөм. Анан бир киши келип, менин велосипедимди тартып алды. Кудай жалгап, ал мага жардам бергенге аракет кылды. Анан ал уурунун аркасынан коолап кетти, мага алып бергени. Ушул адам сага жардам бердиби? Мен сизге жанатан бери айтып жеткизе албай атам го. О, мен сизден кечирим сурайм бул түшүнбөстүк үчүн. Сиз бошсуз. Ой, мен кечирим сурайм. Мен сизге кылганым үчүн аябай өкүнүчтөмүн. Болбосо сен туура айтыптырсың. Мен сени билбей туруп, сен жөнүндө жаман ойлобошум керек эле. Болору болду. Чынын айтканда, мени күнөөлөп жаман ойлогондор ар дайым болот. Мен кубанычтамын кичинекей Жокер велосипедин алганына. Чоң рахмат. Мен сизге ыраазымын жана кубанычтамын сиздей кошунам бар экенине. كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي.